Ассаламу алейкум айымдар жана мырзалар, назарыңыздарга Ош шаарынан Ошский райондон Тагдареги Каримов 33 тарегинде жайгашкан Амирстрой компаниясы тарабынан курулган көп кабаттуу үйдүн 8 кабатынан бир бөлмөлүү ТСО дагы эмес, Lightbox деби ремонтко даяр үйдү назарыңыздарга сунуштайбыз. Үйдү алмашы жолдору жок. Бир бөлмөлүү батир издеп жүргөндөр болсо ушул видеону аягына чейин көрүп коюңуздар. Балдар ойночу аянтчалары дагы экенин бүгүн дем алыш күнү болгондуктан жаш балдар аябай көп экен. Эки жерде балдар ойночу жайлары бар. Үйдүн алдына унаалар кирбейт. Андан сырткары уна токтоо үчүн жер төлөөлөрү да бар. Аларды да өзүнчө сатып алсаңыздар болот. Анда эмесе мен сиздерге үйдүн ички абалын дагы көргөзөтөйүн. Мынакей биз 8 кабатка лифт менен көтөрүлүп келдик. Эшиктери толугу менен брондолгон. Эшиги 3 жеринен 4 жеринен кулплоо болот. Эшиги толугу менен брондолгон эшик. Бысмыла деп батирге келе турган болсок, батирдин жалпы аянты 48 метр квадратты түзүп калат. Фактически балкондорду же күтүү залын кошо турган болсок, бир аз андан чоңураак болуп калат. 50 квадрат метрден да 53 метр квадрат болуп калат экен. Документ боюнча 48 квадрат метрди түзөт. Күтүү залы дагы кире бериште коридору дагы аябай чакан эмес, аябай кенен эмес, орто абалда. Үй толугу менен борбордук коммуникациялар колдонот. Сырттан бейтааныш адам келе турган болсо же сизге конок келе турган болсо, аларды кабыл алуу системасы дагы бар. Электр чалгылар толугу менен тартылган. Сиз сатып ала турган батир өзү негизинен бир бөлмөлүү батир, бирок эки бөлмөлүү батир кылып чоңойтуп коюптур. Эштен бет маңдай кирип келгенде биз алгачкы бөлмөгө башка турган болсок, биздин алгачкы бөлмөбүз бул чуунуп тарануучу бөлмөсү. Кафелдердин абалдары жакшы, суунун агымы да жакшы. Аристону да толугу менен иштеп турат. Андан сырткары желдетүү системалары иштеп турат. Кир жуучу машинанын жайы дагы толугу менен каралган. Полу болсо теплый пол, жылуу пол. Биз кийинки бөлмөлөргө башка турган болсок, биздин алгачкы бөлмөбүз конок бөлмөсүнөн ары балконго чыгып кетүү үчүн жолдору дагы бар. Асмачырактарын дайындап койгон. Акыркы үлгүдөгү мынакей көрүп турсаңыздар. Акыркы үлгүдөгү же болбосо бул натюжный потолок менен тартылбай тур. Полу натюжный потолок, софиттерди чыгарган болгону туш кагаздарды тартып же болбосо краскалап, азыркы мода болуп жаткан краска менен краскалап коюп гана асмачыракты илип, эмеректериңизди алып келип жашай берсеңиз, жашоону улансаңыз болот. Ушул эле бөлмөдөн балконго чыгып кетиш үчүн жолдору да бар. Коопсуздук үчүн тосмолору дагы калтырылган, пожарный ходдору дагы каралган. Көрүп турасыз, үстү жагын тоспой тур. Эгер сатып ала турган болсоңуз, жогору жагын ачып коюңузду сунуштайбыз. Ушул эле бөлмөдөн коопсуздук үчүн темир тосмолору тартылган. Бөлмөнүн терезеси Сулайман тоону жана ошондой эле күн батыш тарапты балдар ойночу короону карап турат. Көрүп турасыздар. Балаңызды короого эркин кое бересиз, чыгып ойноп келе берет. Андан сырткары уна токтоо үчүн эгерде жер төлөөдөн уна токтоо үчүн жай сатып ала албасаңыз, ушул жактарга дагы унааларды убактылуу токтотуп турганга толугу менен болот экен. Бул бөлмөнү деле бир чакан книжный же болбосо китеп окуучу жайы, библиотека катары же болбосо онлайн иштей турган болсоңуз дагы болот экен. Биз кийинки бөлмөлөргө башпагалы, биздин ушул эле бөлмөгө удаа жалаша жайгашкан бөлмөбүз. Айымдардын сүйүктүү болгон бөлмөсү, ашкана бөлмөсү. Ашкана бөлмөсүнүн жайлары да каралган. Эмерек болгону, эмеректерди буйртма менен алып кирип жашай берсеңиз болот. Желдетүү системаларынын ордутуулары каралган. Көрүп турасыздар. Андан сырткары электр чалгылары да тартылган. Газдын счетчиги да киргизилген. Ушул эле бөлмөдөн кошумчалап айтып кетели, эмеректерди деле ушул эле үйлөргө эмеректерди атайын буйртма менен алдыра турган болсоңуз, канча ушул үйгө чаптасаңыз бир 400 миң, 500 миң сом чаптай турган болсоңуз, үй толугу менен бүтүп калат. Бул практикадан айтып жатабыз. Бүтпөйт деген критерийлерде жазып баштайт. Ушул эле бөлмөдөн кийинки бөлмөгө өтүп кетүүчүн жолу бул ата-энелердин уктоочу бөлмөсү же болбосо спальный бөлмөсү. Бөлмөнүн терезеси дагы ушундай эле күн батыш тарапты карап турат. Жана ошондой эле балдар ойночу короону карап турат. Коопсуздук үчүн, эгер бала көп балалуу болсоңуз, коопсуздук үчүн темир тосмолорду орнотуп алсаңыздар дагы болот экен. Айымдар жана мырзалар, ушу бир бөлмөлүү батирибиздин жалпы наркына келип токтоло турган болсок, бир бөлмөлүү батирибиздин жалпы наркы 1300 акш доллары менен бааланууда. Албетте сүйлөшүү жолдору болот, кеми болот. Биз бул бааны өзүбүз алып койбойбуз, үйдүн кожоюндарын өздөрүнүн эрки. Бирок биз базарды дагы көзөмөлдөп көрүп турган үчүн сунуш беребиз. Албетте арзандатып бериңиз дагы, кеми менен түшүрүп бериңиз дейбиз.
Үйдүн кожоюну өзү 1400 акш доллары менен сатып берүүнү суранды эле. Биз бирок базарды түшүндүрүп 1300дөн деле сатсаңыз жакшы болот дедик. Бирок мындан дагы кеми болот. Эгер алмашуу жолдору жок, реалдуу акча алып келе турган болсоңуз, мисалы үчүн реалдуу колуңузга акчаны кармап келе турган болсоңуз, мындан дагы кеми болот. Ал эми жалпы наркына келип токтоло турган болсок, 62400 акш доллары менен бааланууда. Муну сомго көбөйтө турган болсок, 5.453.760 сомду чапчык калат. Албетте мындан да кеми болот. Алмашуу жолдору жок, нагы акча керек экен. Үй жөнүндө кененирээк маалымат алуу үчүн төмөндөгү номерлорго байланышыңыз, кабарлашыңыз. Биздин каналды колдоп туруңуздар. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө аман туруңуздар, туткандарыңыздар кабыл болсун.